Акбекун Таштанбеков, Сагата Шайлоо округу. Эми бул маселе боюнча көп 90% депутаттар өзүнүн позициясын белгилеп койду. Эми баарыбыз бири-бирибизди агитация кылгандан толук жок. Эми мүмкүнчүлүк менен пайдаланып, премьер-министрди күнүгө көрбөйбүз. Ошол үчүн я хочу на русском. Буга тиешеси жок. Новопокровкадагы бала бакчамды бүтүрүп берип койгулачы, Акылбек Үсенбекович. Макулбу? Закондоруңарды эки колум менен колдоп берем. Закондоруңарды эки колум менен колдоп берем. Анан Камчы Кыдыршаевич баягы 15-10 миллион деген баягы авиабазанын акчасында ушу Люксембург айыл өкмөтүнө генералдык сөзүңүздү бердиңиз эле. Күтүп отурабыз. Ошол эле. А так бул закон боюнча эми азыр көпкө чейин созулуп кетет окшойт. Эми баарыбыз бири-бирибизди азыр агитация кылгандан баары пайдасы жок. Каршы болгондор баары каршы берет. Бул мыйзамга за дегендер берет. Ошол үчүн урматтуу төрага чектөөнү коюп койсок, азыр созулуп кетет булчу маселе. Рахмат. 5-чи микрофон. Акбекун Таштанбеков. Азыр мындай проблема болуп атат да. Силер үчүн мыйзам өткөн жокпу дегендей, туурабы? Ошол үчүн менин сунушумду добушка койгула. Мыйзам өттү деп. Дагы бир жол голосовать этелик. Анан ким макул болбосо, конституционный сот бар. Сотко кайрыла берсин. Эмне үчүн дегенде, бул азыр эгерде биз азыр сиз кое берсеңер, бул 3-4 айга созулуп кетиши мүмкүн. Эмки мыйзамды кабыл алганча. Ошол үчүн менин сунушумду койгула азыр анда. Өткөн жок. Ошол үчүн өттү деген эмени койгула, дагы бир добуш берелик. Мыйзамга эмес, менин сунушума. Урматтуу төрага. Эми казусный бир ситуация болуп калды. Мен оюмча 5-6 күндөн эчтеке болбойт. Анда регламентти тез карап туруп, регламентибизди кабыл алайлык. Эми эгерде добуш бербесе эмне кылабызсыңар эми? Келип алып сабайсыңарбы? Ошондуктан мен оюмча баягыдан бери ушу бир чети туура канчадан бери регламентти калтырып келатабыз. Регламентти тез арада кабыл алайлык. Анан ушул как раз мына ситуацияны ошол жерге жазайлык. Экинчи ушундай болбой тургандай, калыс деген добуш бербей койсо деле мейли. Анан чын эле мындай болбош керек болчу да. Адам чын эле регистрация кылбай, же болбосо добуш бербей койсо ушинтип жүрө беребизби? Ошондуктан бир 5-6 күндөн эчтеке болбойт. Азыр отура беребиз таң атканча. Процедурный 5-чи микрофон. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар. Эч кандай трагедия болгон жок азырчы, бул күнүмдүк эле жумуш. Анан эгерде бир Мадумаров, бул 30 жылдан бери Мадумаров өзгөрбөйт. Эмне кылсаңар деле бул Мадумаров бойдон калат. 30 жылдан бери эч ким өзгөртө албай койду. Сабашты, эмне гана кылган жок. Ошол үчүн Мадумаров менен ойногонду үйрөнүш керек. Бүгүн мойнубузга алыш керек. 1-0 кылды. 1-0 кылды. Өкмөткө голду киргизди. Мойнга алыш керек да, эми истерика кылбай эле, силерде бар ойногонду үйрөнүшүбүз керек. Мадумаров менен. Анан эми Мадумаровдун артынан чуркап баратып эле кыйкыра бергенде пайдасы эмне? Сен туура эмес, гол киргиздиң, анан мындай дегендичи. Ошодон жылып кете берейлик. Анан төрага өтүп кетсе эмне болот? Мейли, регистрация кылган жок, көңүл урбай эле кетип калса эмне кылат? Эчтеке болбойт. Эчтеке болбойт. Ошол үчүн мен оюмча бир 3-4 варианттар бар. Биринчиси макул мойнуңузга алып, мойнуңарга алып гол киргиздиң, мейли 2-3 күндөн кийин регламентти кабыл алайлык да, жаңы регламент менен бул мыйзамды кабыл алайлык деп элечи. Ошондуктан истерика кылбай элечи, бири-бирибизди жаман көрбөй, бири-бирибизди эметпей, бул парламенттен кийин ар бирөөнүн өзүнүн мнениясы бар. Биз баягы Мадумаровго айтып койсоңор эле эртеңки күнү эле Мадумаров тиги позиция болуп калбайт да. Ошондуктан эч кандай трагедия болгон жок төрага.
Эч кандай трагедия болгон жок. Эми бул рабочий момент да, эмнеси бар эми бул. Ар бирөөсүн каршы болот, бирөө макул болот, эми андан трагедия кылбайлык. Рахмат.